Мисалы үчүн, больница деген сөздү алабыз. Больница деген сөздүн мурда эгерде в предлогун алып келип туруп, этегин, больница деген сөздүн этегин аны у кыла турган болсок, анда больницага болот. В больницу, в больницу. Ал эми е кыла турган болсок, в больнице боло турган болсо, анда больницада, больницанын ичинде, оорукананын ичинде болот. Мама сейчас идет в больницу. Апам азыр больницага баратат. Мама сейчас в больнице. Апам азыр больницада болот. Андан кийин, достор, мисалы үчүн, библиотека деген сөздү ала турган болсок, эгерде библиотека деген сөздүн этегин у кыла турган болсо, мисалы үчүн, в предлогу, в библиотеку дей турган болсок, анда библиотекага болот. Ал эми в библиотеке дей турган болсок, анда библиотекада болот. В библиотеке, библиотекада. Мисалы үчүн, идите в библиотеку. Библиотекага баргыла. Этегин у кыла турган болсо, библиотекага баргыла. Ал эми студенты сейчас в библиотеке. Студенттер азыр библиотекада болот. Эгерде этегин е кыла турган болсо, анда библиотекада, китепканада болот, ичинде демек. Андан кийин аптека деген сөздү ала турган болсок, эгерде аптека деген сөздүн этегин у кыла турган болсо, анда аптекага болот. Мисалы үчүн, в аптеку, аптекага. Ал эми андан кийин в аптеке дей турган болсок, эгерде в предлогун этегин е кыла турган болсо, анда аптекада, дарыканада болот. Мисалы үчүн, я пойду в аптеку. Мен аптекага барам. Я сейчас в аптеке покупаю лекарства. Мен азыр аптекада, дарыканада дары сатып алып жатам болот. В аптеке болот анда, дарыканада.